almanı kança dediniz? 100 som. Nege bunca götürüp gitti anne? Bu sarılar çı? Sarıyam 100 som, manayam 100 som. Mo kızıl almanız çı? 80 som. 80 som. Nege bunca götürüp gitti acı? Alma bol boyutak. Uçurdağı almanın bazardağı bası 70-80 somdan tartıp 120-130 somga çeyin götürüldü. Al emi satuçular bolsa almanı bu yıl az boldu dep aytışuda. Alma çındığında le az boldu bu. Emine sebepten münday kımbat bolıp çatat. Azırk uçurda almanın mekeni olgun Nokat jergesine sapar tarttık. Anda almanı kançıp saktap bağbandarda alma kançalık öndürüldü bu yıl. Genelere kaldı da men Kılıp Surapbayev aytıp berim. Мында биз базардан 100 сом, 110 сом, 120 сомдон биринчи сорттогу таза алмаларды сатып алып жеген алмалар турат. Экинчи сорттогусу дагы бар экен. Биринчи сорттогу 1 килограмм алманын баасы 58 сомдон, ал эми экинчи сорттогусу 30 сомдон сатылды дейт. Мунарбек Доболов дээрлик жыл бою эмгектенет. Мөмөлөрүн терип алган соң кайра эле багындагы алма көчөттөрүнө кам көрүп баштайт. Багында 200 түптөн ашык алма дарагы бар. Алма көчөттөрүн 30 жыл мурун атам олтургузган. А мен атамдан кийин багбанчылыкты улантуудамын дейт. Өрүк бар, шабдолу бар. Алманын семеренка бар, кирбаскот, кирпсон. 5 түрү бар экен да. Бакта. Бул жерге канча алма батат? Бул жерге биз канча өздө бир 1000ге жакын жашык бар да. Жашыкты сактайбыз. Бул жергечи. Бат бул жашык канча көтөрсөк көтөрө берет. Биз 5 катардан жейбиз да, толкачы. Андан ашыгы эмне болот? Одан ашыгын жесе деле боло берет. Бул эми узун нерсе биягы узун көп батат өзүчө. 15-20 тонна алган өнөңдөрдүн баары батат ушул жерге. Батат, батат ушул жерге батат. Просто мына биздин өзүнүн эски үйү да. Эски үйдүн аркасы салкын болот да. Көп үй бияка карап салынат да күнгөчө. Баягы теске болот да биз алмакананы ушак эле неме кылып коюп келет дечи. Үйдүн аркасын эле салганбыз да. Жөн эле бул элементарный эле нерсе бул. Бияктарындай неме кылып бияктарды дымокоттор бар мына аркалар сондай жаштар тосуп алды азырчы. Мына жашыктар 25 килограмм алма атат ар бир нече. Чыгып салып ошол жерге сактап жейбиз да. Кайын тизестер барабы? Жок. Сала беребиз. Бизге ал убакыт кетип калат да. Алма терими август айларынан башталып, бышышына карап октябрдын аяктары жыйып бүтөт. Мунарбек мырза алма багын өзү жалгыз терип жетише албайм дейт. Терим башталганда атайын жумушчуларды жалдап иштетет. Бир адамга күнүнө 800 000 сомдон акча төлөп берет. Бул эмне десеңиздер, бул ушул компаниянын эле ичиндеги жана мунарбек айтып өткөн бир чекесинен ушундай 1 метр аралыктагы чамаласак жарым метр дейли, жарым метр аралыктагы арыкча экен. Мында атайын бул жагынан ачык, ал тарабыдагы ачык суу өтүп турат экен. Бул суу албетте кышында тоңуйт экен. Тоңуган соң тоңуса дагы өзүнүн суугун чыгарып алма ушул суудан дем алып турат экен. Мыналар эми бизде бойка деп коет. Сиздерде эми ким каякта кандай дейт билбейм. Бул сорттордон бар эле да, булар да эми чүктөп кетишти. Бул бойка. Эми стакан деп ошолордон чаңдаштырып эми алышы мүмкүн. Башта стакан алма болгондо мыналарчы. А бул бойка, мынашылар севренка алмалар. Эң узак сакталган алмалардын бири болуш керек. Бунун чоңу эң чоң ушундай болобу же мындан да чоң болушу? Бундан да чоң болот, бунун кичинелери болот, ар кандай болот да. Алманын немесине карап алма дейм азык жакшы болуп витамин күчтүү болсо алма чоң болот өзүчө. Жылда ушундай береби? Биз ушундай алабыз, эми чоңун алабыз, кичинесин аралаш алабыз. Бул алманын сорту Крипсон деген сорт экен. Бунун өзгөчө бир өзгөчөлүгүн айтып өтсөм, мындагы таякчасын сөзсүз түрдө үзүп алып атканда таякчасы менен бирге үзүп алыш керек экен. Антпесе алма 5-6 күндүн ичинде курап жаман болуп калат дешет. Сакталуу эрежелеринин бирине кирет экен. Бул алманын учурдагы дүң баасы 30 сомго түштү. Сонун алма экен. Мунарбек Тоболов былтыр 30 тонна алма алган болсо, быйыл 10 тоннага жакын мөмө алышкан. Негизи алма көчөттөрүн көңүл буруп карасаң да ойдогудай түшүн бербей калат. Анткени аба ырайынын кескин өзгөрүүлөрү да таасирин тийгизиши толук мүмкүн. Кылым Сурапбаева, Алишер Нышанов, Т-Медиа, Ноокат шаары.